Алейкум. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу жалпы биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Жапалактын кеңешинен, туугандар, бүгүнкү чыгарылышта Дониден жаңы аттын жаңы чыгарылышы ушул өзүңүздөр көрүп тургандай жаш өспүрүм, туугандар. Сыны келишкен, сынакы бир темир көктү көрсөтөбүз. Биз менен бирге туруп, аттын болгонун болгондой кылып айтып, туугандар, Дони маалыматты берет, баасын дагы жакшы кылып айтам деп турат, туугандар. Жакшы өспүрүм издегендер болсо, мына Дониге кайрылсаңыздар болот. Дони, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Кандай, укам, жакшысыңбы, Дони? Жүрөсүңбү, тынчсыңбы? Кудайга шүгүр, Кудайга Иштериң? шүгүр. Тынч, болуп атат секин секин. Жакшы, Дони. Бүгүн не деген кайман аттагы күчтүү ат чыгат, Дони, ошону айт. Кайман атта күчтүү бышты чыгарабыз, Кудай буюрса. Лазер кайман атында. Лазер. Лазер. Атына заты жарашабы? Жарашат. Жүгүрүшү, тездиктери. Тездиктери лазер. Токтотуп тур, мына жерге. Тишин көрсөтөлү да, биринчи тишин Баша, көрсөтөлү. тишин баштайлы, а? Темир көк экен, а, Дони? Темир көк. Мына тиштери, ака. Эки кашкасын бузду, астын эми бузуп атат. Алдын эми бузду. Үстүн бузган. Мына жакшына көрсөтүп кое берели көрүүчүлөргө. Кээ бирөө ошо бузгандарды деле чыгарып, кунан туда сюда деп атат. Бизде ондай нерсе жок. Андай нерсе жок, а? Болгон болгондор айтасың. Ооба, жылкы 30 айда, ровно 30 айда, 30 айга толгондо эки кашка тишин бузат. Үстүн биринчи. Туулгандан кийин 30 айбы, а? Туулгандан кийин 30 айдан кийин ошо кашка тиштерин бузат. 24. Айдай бер ошол жака. 2 жыл 8 айда болот экен да? 2 жыл 6 айда. 6 айда. 2,5 жашка толгондо тиштерин бузуп баштайт. Анан 3 жаш болгондо ылдыйкысын кошуп бузат. Анан ошондо үчкө бышыктыга тол десек боло берет. Эми айт, Дони, бул каяктан келген көк тулпар? Бул көк тулпар өзү породасы боюнча орловский. Орлов жылкысы. Орлов жылкысы, тазасы. Мындайдын баардыгы эле ошо самап жүргөндөр болсо керек. Темир көк түстө, анан өтө аяк колу жеңил. Жеңил чуркайт, а? Жеңил чуркайт. Анан бою дагы 1,60 сантиметр. 1,60ка барат. 1,60ка барат. Өзүн жакшы алып жүрөт. Өзүн алып жүрүшү жакшы, а? Главный тарбиясы 100% келген. Азыр оңго бурсаң, оңго бурат. Поворотто бурсаң, солго мындайраак алып бурат. келип, поворотун көрсөт. Оңго, солго повороттор Бирдейби? бирдей. Ушул жерде поворотун көрсөтүп койгон. Оңго, солго бурчу экен. Ордунан, айландырчы. А, бул жагына. Сол жагына эми. Ошондо тарбияны өзүң бердиң бул эми. Ооба, тарбияга эми мага келгенче эле минге болгон экен, дагы кыйла өзүм минип тарбияладым. Айдай. Азыр анан жүгүрүшүн көрөбүз, Замир ака. Жүгүрүшү дагы өтө катуу жүгүрөт. Чоң аттардай эле жүгүрөт экен жаныбар. Азыр лазердин мындай эти кандай, Дони? Ортобу? Эти орто этке кирет. Өтө семизге Семиз эмес, кирбейт. Минилип атат, токтобой атат. Күндө эле чейин бизге келген атты баардыгын минип, баарын карап алабыз да, текшерипчи. Текшерүүдөн өткөнбү? Ошо ылдый жактан бурчектен өйдө каратып кое берген мына камчы менен. Дони, бир туяктарын кармап неме Токтот, кылбайсыңбы? токтот, токтот. Биринчи. Бул төрт буту тең такаланды, жаңы така, Замир ака. Биринчи такасыбы же? Алдыларын такалаган экен, аркасын өзүм такаладым. Мына биринчи такасы өтө жоош. Өзүм такалаттым, ака. Анан ден соолугуна, жебичи, туяктарын, немелерин полный тартып кое бериң. Карматып. Кармат өтө жоош жаңы. Өтө жоош. Өтө жоош. Мына полный адам тагында нары өтүп, бери өтүп жүрө берет, эч немеси жок. Адамга бир зыяны жок. Кароого кандай болду? Кароого деле өтө жоош. Өтө жоош. Өтө жоош. Ошо ылдый жактан бир жүгүргөнүн көрсөтөсүң. Ана бир Узатып чаба бер. Ал узатып чапканда эң жакшы жери көрөбүз, баягы токтогондору. Кээ бир өспүрүмдөр токтобой жаман үйрөнөт да. Мунун токтоолору дагы жакшы. Жакшы токтойт. Ал жактан да кыйла тарбияны көрүп анан келген экен да. Ооба, жакшы тарбияны көрүп келген экен бияка. Айдачы кана. Кое бер до конца. Ай, жаныбар. Караң, анча мынча ат мындай карыштап аттап жүгүрбөйт да өзү. Болду. Кетти булар. О, до конца. Укмуш чуркайт экен, ай. Ооба, жаш болгону менен чоң аттай чуркайт. Токтошу жакшы, караң. Шыр токтоду. Ылдыйга кое бер дечи. Кое бер ылдыйга дагы. Кое бер. Айда, укам, айда дагы, айда. Чап. Караң, келе Келатышты, караңыздар. Лазер деген ушу экен да, а? Лазер деген ушул. Болду, токтото бер. Баягы үстүндөгү адамды кыйнабай, тегиз чуркайт. Тегиз чуркайт экен, э? Мындай. Буруп алып келе бер бери. Солго бурулуп кеткен эмеси жок экен да. Жылоолотуп кой, жылоолотуп. Дыханиясы кандай? Дыханиясы аз келгенде көрөбүз, ака. Булар Ооба, эч алат. нерсе көрө элек да. Эки колдоп жылооло. Жылоосу дагы уже, кудайга шүгүр, жаныбардын. Аттын тарбиясы уже келип Токтоту. калыптыр, Дони. Тарбиясы келип калды. Мына, дыханиясы дагы бырык сырык деген нерсеси жок. Алган адам баракет табабы? Кудай буйруса, кудай буйруса, жакшы ат болот. Эми акырынан биягы. Акырынан, а? Биз ушунча кылдык, бизге чейин ушунча кылды жакшы ниет менен адамдарчы. Рахмат ошол адамдарга дагы. Жакшы тарбияны бериптир да жаныбарга. Ооба. Лазер. Бунун баасы кандай болот? Бунун баасын эми мага келгенде карап жөн эле коебуз, амирак, 2600 долларга коебуз. 2600. 2600 долларга коебуз. Быйыл үйүргө кое берсе кандай болот? Каалаган, а так немеси. Жарайбы? Кайраты күч. Кайрат күчпү? Кайрат күч жаныбарда. Мына, достор, лазер 2600 долларга чыкты, туугандар. Мыналары подарка эмеспи? А жок, бул өзү мага подарка болуп келди. Бул өзү мага подарка болуп келди. Кымбат буюм экен жана. Ама ачат экен, а? Баардык атты жаныбар. Жакшы, бастыргын экен. Бастыр нары каратып. Туугандар, көрүңүздөр, 2600 долларга Дониден чыккан лазер. Мына, аркасында көргөзүп коеюн. Жаткаяктары жакшы. Дерзкий басат жаныбар. Кемин кылып бересиң да? Ооба, сүйлөшүүлөр болот. Кечүү жолу бар, а? Бери бастыр, бери кайта. Бери кайтар. Андыктан, туугандар, Донин номерин экранга жазып койдум. Жакшы ниет менен жакшы ат алам дегендер күйбөйт, буюрса. Кудай буйруса. Анда соода берек болсун, Дони. Чоң рахмат. Ишиңе ийгилик сага. Чоң рахмат.